Атабекти бандит дейсиңер, уккула, чоңдор, эй силер. Налог деп элди тоногон ак бандит мына кейпиңер. Алган Рысбек байлардан, а силер элди жейсиңер. Куугунтук жешип, туш тушка куулду чыган жигиттер. Түнкүсүн өчкөн светтей түк жанбай калдың, үмүттөр. Калкымды соруп жүдөттү кантала менен сүлүктөр. Алайын десең, нан кымбат, албайын десең, жан кымбат. Элеттен көрдүм далайды, эт жебей калган ай жылдап. Колуңду тиктеп балдарың көздөрү турса жалжылдап, жалооруп турса балдары, жата албас эч ким жан жыргап. Жай боюң эккен эгинин сел алып жатса жамгырлап, балаң жеп жаткан нанды да төлө деп келет жан кыйнап. Тамы жок жүргөн жардынын тамына салык салгыла, өлө элек экен тирүү деп жанына салык салгыла. Иштебей алат пенсия, карыга салык салгыла, сүйүп алып үйлөнгөн жарына салык салгыла. Ташы калдыбың эмесе, баарына салык салгыла. Чехияга бий бийлеп барганга салык салгыла, Евразия жылдызын алганга салык салгыла, олимпиадада жеңүүчү балбанга салык салгыла. Тойго кийген кыргыздын кийимине салык салгыла, тамаданын сүйлөгөн тилине салык салгыла, ырчылардын ырдаган үнүнө салык салгыла, сахнадан сүйүп эл берген гүлүнө салык салгыла. Конвертте толо пул келет, тойлорго салык салгыла. Үйлөнбөй жүрөт эмнеге бойлорго салык салгыла. Паспорту жок оттогон койлорго салык салгыла. Бешинчи манжаң ашык деп бармакка салык салгыла. Жер астын ээлеп жатпайбы, арбакка салык салгыла. Жалгыз эчки саагандын сүтүнө салык салгыла. Ит минген жарды кыргыздын итине салык салгыла. Боюнда бар аялдын ичине салык салгыла. Төлөбөй жатса төрөгөн баласын тартып алгыла. Бассаң турсаң салыктан баса албай бутуң курчалат. Тушаса салык буттарын, тулпарлар кайдан чуркамак? Казнага түшпөй бул салык капчыктууларга жумшалат. Чортаман элдин эзишкен чоңдорго салык ким салат? Үч аялдын күйөөсү болгонго салык ким салат? Эл ширесин чаяндай соргонго салык ким салат? Эл ырысын уурдаган ворлорго салык ким салат? Калк эсебинен кара жип мингенге салык ким салат? Саунага токтотуп киргенге салык ким салат? Кызматтан эмес, кыз жакта жүргөнгө салык ким салат? Креслодо чалкалап жатканга салык ким салат? Кол коюп эле көп акча тапканга салык ким салат? Алтын издеп мазарды казганга салык ким салат? Чай ичип жатып лицензия сатканга салык ким салат? Чиновниктер толтура чыкыйтып вилла салышкан, бир звонок менен кутулат светке төкчү карыздан. Кабары жок алардын казнага берчү салыктан. Салыкчылар баягы кедейден салык алышкан. Чоңдордун үйүн көргөндө чоочуркап өтөт алыстан. Мауглидеги чөк окшош, а чоңдор болсоң арыстан. Салыкчылар ичинен ыймандуу болот айрымы, жүгүрүп байлык жыйнабай, жүрөгүндө бар байлыгы. Ордумду тартып алат деп ойлонуп жебейт кайгыны. Кудайым көрүп турат деп кулдуктан өтөт ай жылы. Буттап колдоп жан тартып, бутуңдан тур дейт жардыны. Бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат. Баарына мыйзам бирдей деп бай кедейге тең карап, жалаң байларды кустурат жарым ичип жаткан эл даяп. Түбөлүктүү дүйнөгө түркүк болчу адам ким кана? Тапанча такап төшүнө коркутса дагы күн дага. Сактаймын десе бир кудай, боло албайт тоскоол бир дага. Кул болуп бербейт башкага, кудайдан коркот бир гана. А бирок андай жигиттер, аттиң ай, бизден астыгы жогору жагандай кызматка жолотпойт тура жакшыны. Ак кызмат кылган андайды акырын иштен айдайбы? Эл дегенин кетирип, эл жегенин шайлайбы? Андай кылбаса, чоңуна кислород жетпей калбайбы? Жайытка салык салышат, малчыны салып азапка. Жайыттар малды жаюуга, жайлоолор өттү казакка. Абалың кандай, малчы деп бир. Басып барбайт а жакка. Унаага салык салышат, ал жолдун баары жамаачы. Унаанын көбү бул жолдо паралич болду, карачы. Өздөрү болсо джип минет, өңүндө жок санаасы. Дыйканга салык салышат, суугатка курган канал жок. Эгини куурап, дыйкандар булутту тиктейт, амал жок. Кандай жардам керек деп кайрылган бир да адам жок. Плановый проверка дешип, жут келгендей барышса, жумурткадан кыр издеп, жок жерден шылтоо табышса, иш кылдырбай жүдөтүп, жумалап түнөп калышса, айласы кеткен ишкерден отметка деп алышса, көбүрөөк берсең жактырат, көңүлүн ачып каткырат, азыраак берсең жактырбай, папкасын улам ачкылат. Эсиңдин алат жүдөтүп, эшигин күндө каккылап. Канча акча берсең ыраазы, кайырчы мындан жакшыраак. Бир райондон бир жолу бир инспектор келди эме, беш алтынчы классты бүткөн окшойт деңгээли. Издеп жатып кемчилик, иле албай койду чеңгели. Бериш керек отметка, билесиң да сен, деди. Начальник алат жарымын, нормальныйраак бер, деди. Начальниги райондун карап жүрөт эмнени? Начальниктин кадырын анча эмнеге кетирди? Нанга муктаж болгондой начальник эмне, жетимби? Жетимдер алат жарымын. Бер десе, катуу сүйүнөм, алдыма салган төшөктү алып чыгып берем үйүмөн. Жетекчиси кой дебей жеберет окшойт чотурду. Көрмөксөн болуп коебу же дүлөй көзү сокурбу? Кызылдай сокур болсо эгер, кызматка неге отурду? Автобус аман болсун деп, көз коет шопурду. Мамлекет үчүн берүүнү биз дагы каалап сүйөбүз. Өлкөнү сүйүп, өлкөдөн өткөрүп өмүр сүрөбүз. Отметка деген нерсени айтпаса делең, ой, билебиз. Өкмөткө кошуп көк бетти бакканыбызга күйөбүз. Тойгонго кылып канагат, торпокто жаным багалат. Торпокчо болбой калдыкпы, тоо таштын баарын паралап? 5 миллион элдин тагдыры берилген бизге аманат. Бек кылып койбой түбөлүк, бергенин Аллах ала алат. Өзүмчүлдөр түгөтпөй, өлкөбүз болсун саламат. Ар бир кыргыз бар болсун, аларга тартуу жүрөгүм. Ар бир кыргыз бай болсун, ал менин сунуш тилегим. Ар бир жаран өлкөмдүн байлыгы деп билемин. Мамлекеттин оңдоочу Манасты күтүп жүрөмүн. Кечирсин кимдир бирөөнүн, ооруткан болсом жүрөгүн. Өлкө үчүн кызмат кылгандын өзүмдөн артык сүйөмүн.